Демократия, тең укуктуулук, гендер деген саясатты жети атабыз билбеген, жалган сезимдер. Түшүнүүгө туура келбеген баалуулуктар кыргызды туңгуйукка кептеди. Бул маданияттуу жол менен улутту жок кылуучу саясат. Мадымаров Адахан Кимсанбаевич, 2009 жыл. Мен Кубанычбеков Нурбек, Москва шаарында жашап иштеп жүрөм. Бирок жүрөгүм Кыргызстан деп согот. Бүтүн Кыргызстан азыркы учурда жападан жалгыз, адилеттүүлүктү талап кылган, мыйзамдыкты талап кылган, мыйзам талаасынан чыкпаган жалгыз жападан жалгыз партия үчүн мен бүтүн Кыргызстандын идеясын и анын лидерин колдоп келем. Мен үчүн Кыргызстан керек. Мыйзамдан чыкпай, мыйзамдуу жол менен жүргөн үчүн мен бүтүн Кыргызстанды тандагамын. Сатылбайлы, сатпайлы. Биздин катарыбызга келип кошулуңуздар. Чындык бирөө, ал элге гана таандык. Мадымаров Адахан Кимсанбаевич 2017 жылы ушундай айткан эле. Мен Чолпонова Динара Москва шаарында жашап, иштеп жүрөм, бирок менин мекеним Кыргызстан. Сатылбайлы, сатпайлы. Келиңиздер, биздин катарга кошулуңуздар. Келерки шайлоодо чындык бирөө, ал элге гана таандык экенин далилдейли. Биз Адахан Кимсанбаевичтин сөздөрүн дайыма девиз катары жүрөгүбүзгө сактап келебиз. Мен ар кандай жагдайларга бат куулуп, көз караштарын же баалуулуктарын өзгөртүп турган адамдарга түшүнбөйм. Мен Майрамбек Мамасадыкович Москва шаарында жашап иштеп жүрөм. Бирок Алатоо менин жерим. Сатылбайлы, сатпайлы. Биздин катарга кошулуңуздар. Адахан Кимсанбаевичти эмне жасап койду, эмне кылып койду деген сөздөрүндө алгачкы жолу ата-энелерден мектепке акча каражатын жыйноону токтотууну аракетин көргөн. Калк айтса калп айтпайт, эл билет. Кыргыз эч кимде жок керемет салттарына, өзүнүн дүйнө таанымына, нарк населине, маданиятына, философиясына таянып жашагандыгынан улам кылымдарга сакталып келди. Адахан Мадымаров Кимсанбаевич 2009 жыл. Бүтүн Кыргызстан бул Кыргызстандын келечеги үчүн, Кыргызстандын бүгүнкүсү, эртеңкиси жана кечээкисин эске алган эң мыкты партия. Бүгүнкү күнгө чейин эмне деген окуялар болбоду жана болуп келет. Ушулардын баардыгын бир чекке салып, Кыргызстандын өнүгүүсү үчүн багытталган жана чындык үчүн күрөшкөн партия. Мен ошон үчүн колдойм. Мен Намазова Жамиля Жоралиевна Москва шаарында жашап, эмгектенип жүрөм. Бирок жүрөгүм Кыргыз деп согот, Кыргызстан деп согот. Сатылбайлы, сатпайлы, бардыңыздар биздин катарыбызга келип кошулуңуздар. Биз өз киндигибизди өзүбүз кесип, өз түндүгүбүздү өзүбүз көтөргөн эл болмоюнча, бизге башкалары ушул Кыргыз гүлдөп кетсин деп 100% тилектеш болуп кетет деген ойдон аласмын. Адахан Кимсанбаевич Мадымаров 1995 жыл. Мен Исмаилова Сонун убактылуу Москва шаарында эмгектенип жашап жүрөмүн. Адахан Кимсанбаевич Мадымаров элге эмне иш кылып койду дегендерге айтар элем, элдик көчмөндөр оюнун уюштуруп жогорку деңгээлде дүйнөлүк аренага алып чыгып, Кыргыз казынасына ири суммадагы каражаттын келип түшүшүнө негизги себепкер болгон. Алатоо менин мекеним, сатылбайлы, сатпайлы, катарыбызга кошулуңуздар. Түшкө чейин бирди. Түштөн кийин экини айткан президенттин келечеги болбойт. Тарых ушуну тастыктаган. Мадымаров Адахан Кимсанбаевич 2008 жыл. Эмне үчүн бүтүн Кыргызстан? Биринчиден, принциптүү партия. Экинчиден, ар дайым бийликтен кетирген каталарын, бийликтин элге болгон кара ниет, арамза, каразгөй жасалган натура иштерин бетке айткан, чындыкты туу туткан лидери бар Адахан Кимсанбаевич үчүн колдойм. Мен Кадырбаев Эшимбек Москва шаарында убактылуу эмгектенип жашап жүрөм. Жүрөгүмдүн түпкүрүндө көздүн карегиндей болгон мекеним Кыргызстан.
Мекенибизди сатпайлы, өзүбүз сатылбайлы. Биздин катарга келип кошулуңуздар. Мадымаров Адахан Кимсанбаевдин элдин арасында айтылып жүргөн сөздөрү ооздан оозго уланып, зор ойчулдардын учкул сөздөрү катары айтылып жүрөт. Ошолордун бирөө мен өзүм оппозициямын. Менин акылым менен жүрөгүм дайыма күрөшүп турат. Адахан Кимсанбаевич Мадымаров, 2008 жыл. Мен Түлүнбаева Асылкан Бакиевна Москва шаарында жашап жана иштеп жүрөм. Көп жылдан бери. Бирок жүрөгүбүз дайыма Кыргызстан деп согот. Биз Кыргызстанды сатпайлы, сатылбайлы, биздин катарыбызга келип кошулуңуздар. Мадымаров Адахан Кимсанбаевдин эмне иш кылды дегендерге учурунда пенсияга май, кант, өтүк берген көрүнүштү токтото алган. Калп кайтса калп айтпайт. Биз билебиз. Биз ошол учурларга күбө болгонбуз. Мен Акбиев Мирбек Абжапарович, Москва шаарында иштейм, жашайм. Мен Мадымаров Адахан Кимсанбаевдин учкул сөзүн айта кетсем, өз бактысы үчүн күрөшкөн эл гана бактылуу боло алат. Бул мен үчүн аябай эң ыйык сөздөрдүн бири деп айтам. Себеби мен Москвада жүрөм дагы, иштейм. Менин бактым, менин келечегим бул менин Кыргызстаным бул мен ойлогон мамлекет. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер, биз Адахан Кимсанбаевдин кылган эмгектери баалай барктай билели. Себеби 1998 жылы Казакстанда жүргөн, уйгур элинин колунда жүргөн кыргыз боордошторубузду кулчулуктан куткарган. Жана ошондой эле Кытайда жүргөн дагы биздин кыргыз боордошторубузду өз элибизге келишине чоң көмөк көрсөткөн. Урматтуу элим, ушул Адахан Кимсанбаевди келиңиздер убагында баалап, бактап, кылган эмгегин дагы билели. Биздин бир гана жолубуз акыйкат, чындык издеген Адахан Кимсанбаевдин колдосок, ушул гана бизди кыргыз элин жакшы жашоого үндөйт деген ойдомун. Келиңиздер биздин катарга, биздин бир гана жол, биздин бир гана тандообуз бүтүн Кыргызстан. Келиңиздер мекендештер. Мен Жылчымышева Гүлайым Түменбаевна Москва шаарында жашап иштеп жүрөм. Бирок улутум кыргыз, ураным Манас. Сатылбайлы, сатпайлы. Келиңиздер биздин катарга, урматтуу мекендештер. Биз өзүбүзгө өзүбүз болгон бакубат мамлекет болобузбу? Урпактардын келечеги кандай болот деген суроолор тынчтык бербейт. Адахан Кимсанбаевич Мадымаров, 2015 жыл. Мен Нурматова Айпери, Москва шаарында убактылуу жашап иштеп жүрөм. Бирок Кыргызстан менин өлкөм. Сатылбайлы, сатпайлы. Биздин катарыбызга кошулуңуздар. Менин атым Нуралиева Келсинай Анарбековна. Адахан Мадымаровдун бийликке мыйзам бузуу жолу менен келген адам эч качан адилеттүүлүктү орнотпойт деген сөзү менин жүрөгүмдө сакталып калды да. Себеби мындай карапайым элдер, бизге окшогон карапайым жалпы кыргыз эли же кандайдыр бир чоң лидерлер, акчалуулар ар дайым бул кишиден суранып келишет да. Элди көтөрүп бериң, митинг кылайлы, сизди лидер кылайлы десе, ар дайым кететин чиктей берет эле да. Анан мен ушул сөзүнөн кийин демек ошол мыйзамды, ошол бийликке мыйзамды бузуп, анан бийликке барсам, анда эч качан адилеттүүлүктү орното албайм деген анын бунун ички позициясы, өзүнүн ички позициясы бар экен да. Ошон үчүн бул ушундай кадамга барбастан ар дайым бир мыйзамдын чегинде жашаш керек адам баласы болгондон кийин. Кандай мамлекет болбосун мыйзамдын чегинен чыкпай жашаш керек деген өзүнүн катуу принциби бар экендигин айта алам. Ошондой эле бул кишинин мыйзамдын чегинен чыкпай иштеп, мыйзамдуу жолу менен гана бийликке келсең, анда ошол жерде адилеттүүлүк болот деген бул позициясынан, өзүнүн принцибинен кайтпаган адам деп билем. Жергиликтүү кеңештерге депутаттыкка шайлоо бул жергиликтүү тургундардын укугу. Айыл ападан каттоого тургузуп, арам акча менен катталууга аракет кылгандар бул эл душмандары. Биз өкмөткө суроо беребиз. Ушундай терс көрүштөргө жол бербеңиздер деп биз талап кылабыз. Таза шайлоо качан болот?
таза шайлоого качан биз барабыз? Биз өкмөттөн, бийликтен талап кылабыз. Таза шайлоого карапайым калкка жардам бериңиздер. Кыргызстан жок болуп кетпесин. Кыргыз элине чет элде иштеп жүргөн биздин кыргыз элибиз үчүн дагы ойлонуңуздар. Биздин дагы тагдырыбызды, гендерибизди кеспеңиздер. Таза шайлоого барабыз. Келиңиздер, биздин катарыбызга кошулуңуздар. Адахан Кимсанбаевич бул эң бир чындыкты сүйлөгөн, ыймандуу адам, билимдүү адам. Ушул гана адам эл аралап, эл менен иштеп келатат. Кана кайсы саясатчы эл менен жүрөт? Кайсы саясатчы ушу чет жакта иштеп жүргөн кыргыз жарандары менен кабар алып, акыбалын сурап атат? Бир гана ушул адам. Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Менин атым Сейилкан Жолборсова, Өзгөн районунан болом. Азыр убактылуу Москва шаарында эмгектенип жатам. Менин тандоом эмне үчүн Бүтүн Кыргызстан партиясы. Мен бул тандоону 1996-97 жылдары жасап койгон экем. Кийин да 2010 жылы мен да Бүтүн Кыргызстан партиясынын штабын көрүп калып, ушул жерге партияга турганмын. Анан партбилет алып, өзүм айылыма келип, шайлоого катышам деп айылдагы адамдарды каттоого үгүттөй баштагам. Кийин бирок шайлоолордо жыйынтыгы болбой калдыгандыктан, аябай мен үмүтүм үзүлө баштагандыктан өтө көңүлүм чөгүп, көп капа болуп жүрдүм. Бирок кийин Москвага келип калып, мен кайрадан ушул группага кошулуп калып, аябай ыйлап, Адахан Кимсанбаевичтин жолугушусуна келип, өтө ыйлап, кайгырып, чындап эле үмүт бар экен, үмүтүмдү үзбөгөнүмө аябай өкүнгөнмүн. Анан келечекте дагы мындан ары дагы, значит, үмүт бар. Келечекте биздин менин президентим Адахан Кимсанбаевич болот деп мен азыр аракеттенип, ушул Москвадагы активисттердин катарында жүрөм, салымын кошуп. Менин атым Алымкан Касымбекова Кадыр кызы. Сатылбайлы, сатпайлы, бирге болойлу. Менин тандоом Бүтүн Кыргызстан. Дайыма бирге болойлу Бүтүн Кыргызстан менен.